Жигиттер, баарыбыз тоого жөнөдүк. Кымыз менен башталды. Жигиттердин баары отурат. Бар, бар. Алабыз, досум, аны дагы. Жок, мына тартпаңыздар деле жакшы, дос кетти. Анда өчүрүп коебуз. Ооба. Телефондар баары биздин алып койду. Көрдүн жанына келип калыппыз го. Нуке, Кош келипсиңер, э? Сонун, сонун, рахмат. Нурмат. Алмаз. Жигиттер. Сонун. Жаке, Эрнис. Данчик. Данияр досум. Рахмат. Оштук жигиттердин сыйын көрүп атабыз. Чика, Эрнис, Данияр, Аваз. Ушул жерге көптөн бери келгим келип атты эле да. Кандайсыздар? Эс Аваз. Жакшы болуп атабы? Жактыбы силерге? Керемет, өтө керемет. Керемет, керемет. Аталардын кебин сагынып, Бишкектен достор келди. Келдик чогуу. Мына сыйлап атабыз. Керемет. Сөз жок. Историялардычы жана аны аэропорттон Бишкектен келди дегенде сүйлөгөнбүз да, андан кийинкиси улантыла. Уже бул жерде издеп баштагыла. Кымыз кандай экен, досум? Сон. Бияк сон башталды эми. Буюрса, тоого кеттик. Бүгүн мындай кыла турган болуп атабыз. Биз силерди ойгобуз. Ооба. Улуулата берели жамбашты. Макс менен Нурматка келе. Улуу ошо турат. 20 жылдыктарбы? Кош келипсиңер. Рахмат, жигиттер, рахмат, жигиттер. Баары. Салам, достор. Бүгүн досторду атайын оштуктар сыйга чакырдык. Атайын мына Кара кой деген жерге келдик. Достор, Кудай буюрса, жакшы эс алалы. Ооба, рахмат, жигиттер. Бүгүн, Кудай буюрса, силер не десеңер, баарын көтөрөбүз, Кудай буюрса. 2025 жылы 2 июнь, буюрса, ошол жерде 3 күнүн оштуктардын сыйын көрөбүз. Чоң рахмат, жигиттер. Андан эмесе баштайлы. Алдыга. Туугандар, Алла ушул жигиттерге иман берет. Ассаламу алейкум, туугандар. Биз чыгармачылык досторубуз атайын Ош шаарына келди. Биздин сыйыбызды көрүш үчүн, Кудай буюрса, биякта Аваз жана ошондой эле биякта Эрнис болуп сыйлайбыз. Биринчи сыйды түштөндүрүү кылып Имаш өзү баштап берди. Кош келипсиңер, достор. Рахмат, мен Ошко келген сайын дайыма биринчи жазам. Улук мен кызмат Руслан топу тамак алып берейин деп. Бүгүн мага айтты, биз тособуз. Ооба, тартылып турат, доске. Адилет, кош келипсиң, досум. Марат, кош келипсиң, досум, бай. Кудай буюрса, сонун эс алабыз. Ошол досторубуз чакырды эле, атайын Бишкектен учуп келдик эс алганга, жайлоого. Керемет эс алуу болуп буюрса. Кудай буюрса.